Ассалому алейкум, биздин каналдын көрөрмандары, баарыңыздарга кутман таң. Кечээ биз 5 декабрь Кашкар кыштак базарындагы малдардын бааларын тартып, Ютубка чыгарып бергенбиз. Бүгүн 6 декабрь Алай жергесиндеги Гүлчө мал базарына келип, малдын бааларын билип бермекчибиз. Андыктан сиздер сурооңуздар болсо, комментарийге жазыңыздар. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр, биз менен болуңуздар. Уйдун баасы 60 миң сом, аз салмагын көрөбүз. Өзүм кошо кирип кетейинби? Кирип кетер. Өзүң живой весиң канча экен? 90. Өзүңдүн ар жагынан кирип кетсин. Ол жаап коесуң чыгып туруп. Ооба. Сүтү аркан. 358, 59. Коерчу жибин. 359 кило. Бул процентин канча чыгарасыңар эми бойго? Малга карап чыгарып аласыңар да өзүңөр. Чыгарып бербейсиңер. 359 кило чыкты. Илгери 30%. Баасы канча? Бул тайдын баасын 30 миң сом деп атыптыр. Бешти тууган уй экен, баасы 65 миң сом. Мунажын 55 миң сом деп атат, бооз экен. Булар боктап жаткан. 55 миң сом. Карасы 50 миң. 50 миң. Канчаны тууган? Төрттү тууптур, баасы 50 миң сом. Наркысычы, таргылы? Аргы 55 миң. 55 миң. Ол канчаны Свет тууган? порода. Бул жаңачма, биринчи туңуш. Биринчи тууш экен. Бул 50 миң сом экен. 60 миң кеми бар экен. Канчаны тууган бул? Экини тууптур, 60 миң сом. Мынау канчага сатылды торпогу менен? 37ге? 37 миңге торпогу менен сатылды. Торпогу менен сатылыптыр 37 миңге. Кая турасың? Бул уйдун баасы 55 миң сом. Мына торпок төртүнчү торпок экен. Баасы 55 миң сом. Бул уйдун баасы деле 55 миң сом. Уйдун баасы 70 миң сом. Торпогу үчүнчү торпок экен. Баасы 35 миң сом. Экин тууптур. Уйдун баасы 55 миң сом. Бул канчанчы торпок экен? Мына бешинчи үй, төртүнчү. Баасы 55 миң сом, торпок бешинчи торпок экен. Бешти тууган уй экен. Благерлер, мына мен Алайдан сүйлөп атам. Немеге, интернетке чыгарганда так так баасын таза айтып чыгарсаңар. Уйдун баасы 55 миң сом экен. Экини тууптур. Канча деп атасыз? Мына жинде. 30 миң деп атасыз да? Кунажындын баасы 30 миң сом. Сурап атыптыр. Бунун баасы 35 миң сом. 30 миң сом кеми бар деп атат. Сиз канча деп атасыз? 35. Бунун 35 миң сом дейт. Ургач торпоктор. Мынанда тартып киргизип коебуз. Канча бул? 32 миң деп атабыз. 32 миң деп атасыз, ургачы, а? Ургачы. 32 миң деп атыптыр. Ургач. Боз бу, туюу жазда. Була канча? Жазда туйт экен. Я билбейм. Азды. 75. 75 миң торпогу, а? Ооба, мен тапта да. Уйдун баасы 75 миң сом. Торпогу эркек. Чоң торпок. Мына уйду канча атасыз? Мына уйду канча деп атасыз? 40 000. Канчаны тууган бул? Төрттү. Төрттү туруп туруп, баасы 40 000 сом. Буну канча деп атасыз? Бул торпок тише элек. Баасы? 55 000 деп атам торпогун. Бунун баасы 55 000 деп атыптыр. Торпогу барбы? Ооба, мына. Мына торпогу. Торпок эркек окшойт, а? Ургачы. Торпок ургач экен. Таши деген киши соттот. Ака, уйду канча деп атасыз? 70 000 деп атат. 30дан. 30 000би? 30дан өтө. А, 30дан өтөбү? Канчаны тууган бул? Үчтү тууган. Үчтү тууган уй экен, баасы 30 000 сом. Баягы 19 600 сата бергиле. Каяктан алып келдиңиз бул уйду? Балык. Будалыктан келиптир. Башка. А? Жок, башка. Мына кызыл торпокту канча деп атасыз? Башка. Кызыл торпокту канча деп атасыз? 16 000. Каранычы? Кара эле бала. Экөөнү канча дейсиз? 48 000 экөө. Мынанын өзү жалгыз канча деп атасыз? 20. 20 000. Ургача? 26, 26. Торпокту канча деп атасыз? Торпокту болушун айтсаң, 14,5 лира. Ким алса, 15. Торпокту 14,5 миңге бербептир, 15 миңге берем дейт. Ким алса. Ким алса берем дейт. Эркек торпок. Бул сары торпокту 14 миңге эле берем деп атат эгеси. Болушу ошо 15. Э, мына торпок, сол торпок. Мына. Э, мына учан болот мына. Канчага аласың? Бул торпок 14 000 сомго алыныптыр. Эркек ургачыбы? Ургачы. Ургач торпок экен. Бул ак торпокту 30 000 сом деп атат. Ургачы. Кайсыны? Канча деп атасың муну? Ала торпок 15 000 сом. Карасы 16 деп атасың. Каяктан алып келдиң буларды? Нeden? Gülçe'den mi? Ha, Gülçe'den Çakmak'tan. Гүлчөдөн алып келдиң. Алып сатарсыңбы? Özlükle. Канча деп атасыз? 28 000 деп атасыз. Торпоктун баасы 28 000. 22 000 деп атат баасы. Эркек торпок. Мына кызылды канча деп атасыз? 26 эле деп атам. 26 000 деп атыптыр кызыл торпокту. Карасынчы? 35 эле деп атам. 35 деп атат. 28 000 деп атыр торпокту. 28 000 кеми бар экен. Эркек торпок. Канча деп атасыңар торпокту? Торпоктун баасы канча? 20 000 сом. Эркек ургачыбы? Ургач торпок. 20 000 сом. Сиз канча деп атасыз? 23 деп атам да. Эркекпи? 23 000 деп атыптыр буну, ургач торпок. Э, торпок канча экен, торпок? 35 деп атыптыр, эркек торпок. Э, ургачыбы? А, эркек торпок экен, 35 000 сом. Э, мынабысы канча, мынабысы? Мынабысы канча? Э, мына торпок канча деп атасыз? 18 деп атам. 18 деп атасыз. Эркек ургачыбы? Ургач торпок. Баасы 18 000 сом. Бунусунчу? Буну 15 деп атам. Буну 15 деп атасыз. Бул ургачыбы? Бул да ургачы. Бул да ургач экен, баасы 15 000 сом. Бунучу? Мына эркек. Буну 20. Эркек торпок, бунун баасы 20 000 сом. Тутасыңбы? Э, канчага бербей атасыз буну? 20 500гө бербей атасыз. Канча деп атасыз өзүңүз? 25 000 деп атыптыр. 20 500гө сурап атыптыр, бербей атат. Ургач торпок. 35 000 деп атат, эркек торпок.